Шектүү катары саналган Кумарбек каза болгон кызды кандайча өлтүрүп, кайсы жерге таштап кеткенинен бери тергөө иштери учурунда жеринде көрсөтүп берди. Бул чөптөрдү болсо. Көрсө, бул унаа менен Кумарбек биринчи жолу кылмыш кылып жатпаптыр. Мындан 10 жыл мурда, 13-октябрда дал ушул унаада дагы бир кыз кордук көрүп, бактыга жараша аман калган. Сүрөп эле, мынтип эле жерге эле сүрөп эле, ошол каналга ыргытты. Кумарбектин арамторунан аман калган соң, укук коргоо органдарына арыз менен кайрылат. Судьялар Сания Бранчаева, Жаңыл Мамбеталы, Кайсын Абакировдор төрагалык кылган сот процессинде адам өлтүрүүгө айыпталган Кумарбектин жазасы жеңилдетилип, үрөй учурган кылмыштарды жасаган Кумарбек дагы канчалаган кызга кордук көргөзгөнү учурда такталууда. Мен, апа, жазамды алып чыгайын да, апа, сиз сурай берчү эмес белеңиз? Ошондой эле айтсаң болот. Балам, эмне эле болуп атасың деп сурай берчү эмес белеңиз? А мен колумду жуусам же колум тазаланбайт. Биз көрүп турган кадрлар — Айсулуунун камерага түшүп калган акыркы жашоо сүртүмдөрү. Бул жерде ал эч нерседен кабары жок курбусуна жолугуу үчүн жолго чыгып бара жатат, бирок аны алдыда мыкаачылык коштолгон кордоо күтүп турганын билген жок. Айсулуу жолдо көпкө күткөн эмес. Күмүш түстөгү Honda Stream үлгүсүндөгү унаа токтой калып, жеткирип коерун айтып салып кеткен. Ошондон кийин анын телефону өчүп, өзү дайынсыз болгон. 2025-жылдын 27-сентябры, күндүзгү саат 12лер чамасы. Жаргылчак айылынан Караколго жолго чыккан Айсулууну Кумарбек унаасына салып кеткен. Саат 12:30, 13:00лөр чамасында Дархан айылына жакын жердеги алма бакка алып келип зордуктаган. Саат 13:30, 15:00лөрдө Кумарбек Айсулууну колу бутун байлап алып, Жеңиш айылындагы Сооронбаев көчөсү номер 11 дарегиндеги атасынан калган эски үйгө алып келип, кайрадан зордуктоого алган. 15:30дарда Тоң районунун Кажы Сай айылына жакын жердеги Кош Кара көлүнүн жанында Кумарбек Айсулууну өлтүрүп, телефонун көлгө ыргытып жиберген. 18:00, 19:00 аралыгында Айсулуунун жансыз денесин боом капчыгайынан чыга бериштеги Кемин районунун Чолок айылына жакын жердеги жерге таштаган Кумарбек андан ары Бишкек шаарына жөнөгөн. Айсулуунун дайынсыз болуп жатканын 27-сентябрда кечки саат 6лар чамасында эжеси милицияга билдирген. Тилекке каршы, ал убакытта кылмышкер өзү айтып бергендей, кылгылыкты кылып бүтүп, Айсулуунун кордолгон денесин боом капчыгайына таштап коюп, Бишкек шаарына бет алган. Ошентип, милиция түп көтөрүлө Айсулууну издөөгө алат. Көп өтпөй оперативдүү издөө иш чараларынын натыйжасында кылмышка шектүү Кумарбек Абдыров Бишкек шаарынын аймагынан колго түшүп, баардык күнөөнү мойнуна алып, Айсулуунун сөөгүн каяка жашырганынан бери айтып берет. Бул чөптөрдү болсо, бул жакта үзүп келип, денесин жашырган. Зөөкүр Кумарбектин изи суу электе колго түшүп, кылмыштын бетинин ачылуусуна дал ушул күмүш түстөгү Honda Stream унаасынын коопсуз өлкөнүн камераларына түшүп калуусу себеп болгон. Анан ошол бизге машинаны иликтөө жүргүздүк, машиналарды анализдедик. Ошо анализденгендерден биздин күмөн жараткан ушул Honda Stream болду да. 10 жыл мурун сатылып кеткен болот. Сатылып кетсе дагы, ушунча арада убакыт өткөн болсо дагы, ал машина дагы эле ошол өзүнүн биринчи ээсинин намында болгон да. Акыркы жылдардын айып пул төлөгөндөрдү текшерип келгенибизде, биздин шектүү Кумарбектин атынан акыркы убакыттарда айып пул төлөнүп жүргөндүгү бизге белгилүү болот. Биз тактап келип, анан ошол бүгүнкү күндө ошол кылмышка шектүү катары деп биз Кумарбекти аныктаганбыз. Көрсө, бул унаа менен Кумарбек биринчи жолу кылмыш кылып жатпаптыр. Мындан 10 жыл мурда, 13-октябрда дал ушул унаада дагы бир кыз кордук көрүп, бактыга жараша аман калган. Сүрөп эле, мынтип эле жерге эле сүрөп эле, ошол каналга ыргытты. Каналга ыргыткандан кийин бир 15-20 секунддай туруп, анан чоң таш менен башыма тийейин деп, башымы урайын деген окшойт. Бирок башыма тийгенче кол жагыма эле тийип калды. Ошондо да жаттым. Кийин бир карап карап, анан кийин машинасына отуруп алып жаттым. Кайра келип калат деп корктум, жаттым. Ошолдо мага аябай көп көп убакыттай эле болгондой болду да, билбейм канча жатканымды. Анан кийин ошентип каналдан чыгып карасам, тиги жолдун маңдайында эме бар экен, заправка бар экен. Ошол жака эле чуркап бардым, кишилер чыкты. Анан кийин ГАИ келдиби, ким келди, ошол машинасына отуруп мени больницага алып кетишти. Аты жөнүн атап, жүзүн көрсөткүсү келбеген бул каарманыбыз Кумарбектин арамторунан аман калган соң укук коргоо органдарына арыз менен кайрылат. Кумарбектин үстүнөн анализдөө иштерин жүргүзүүдө. 2015-жылы бир кыз дагы арыз менен Октябрь райондук ички иштер башкы башкармалыгына кайрылганы белгилүү болгон. Бирок кылмыштын изи суулбай, ошол эле күнү шектүү Кумарбек кармалган, милиция кызматкерлери тарабынан кармалып, анын үстүнө адам өлтүрүүгө аракет жасоо фактысы менен иши козголуп, Октябрь райондук сотуна иш жиберилген. 2016-жылдын 11-февралында 12 жылга эркинен ажыратылган. Бирок, тилекке каршы, кийинки инстанция саналган Бишкек шаардык соту, тактап айтканда, судьялар Сания Бранчаева, Жаңыл Мамбеталы, Кайсын Абакировдор төрагалык кылган сот процессинде адам өлтүрүүгө айыпталган Кумарбектин жазасы жеңилдетилип, 7 жылга эркинен ажыратылат. Кумарбек Абдыров 2018-жылдын 28-апрелинде Бишкек шаарынын 1-Май райондук сотунун 2018-жылдын 20-апрелиндеги токтомунун негизинде 2 жыл 17 күн болгон өтөлбөгөн мөөнөтү менен мөөнөтүнөн мурда шарттуу түрдө №32 жата кабактан бошотулган. Андан соң кандайдыр бир себептер менен амнистияга илинип, эркиндикке чыгып кеткен. Кумарбек Абдыровдун жазасын жеңилдеткен жогорудагы үч судья 2020-жылдан кийин коррупционер сотторду тазалоонун алкагында жумуштан айдалган экен. Ыкчам кызматкерлер Кумарбектин 2015-жылдагы кылмыш иши туурасында жабырлануучудан сурап жатканда төмөндөгү сөздөр кадимкидей селт эттирген. «Сен мынтип кантип үзүп атасың, сага чейин мынтип эч качан эч ким мындай кыла алган эмес», — деп айтты. Ошондо мен корктум, биринчи жолу эмес экен деп. «Сен кантип эле үзүп жатасың, сага чейинки эч ким үзө алган эмес», — деген ушундай бир сөз болгон. Ушул сөз бизге шек жараткан, божомолдорду, мындан дагы иликтөөлөрдү талап кылды. Ошондон кийин биз буга чейинки бети ачылбаган кылмыштарга талдоо жүргүзүп, иликтөө иштерин жүргүзүп баштадык. «Сен кантип чечтиң, сага чейинкилер чече алган эмес». Дал ушул суроо тергөө амалдарында төбө чачты тик тургузган жаңы фактыларды биринин артынан экинчисин ачыктай баштайт. 2014-жылы 13-март күнү саат 23:37лер чамасында Бишкек шаарынын 1-Май райондук ички иштер бөлүмүнө Бишкек шаарынын Разаков көчөсү 3 дарегинин жанында азиат улутундагы, жашы 20-25 жаштардагы кыздын жансыз денеси жаткандыгы тууралуу билдирүү келип түшкөн. Аталган факты боюнча окуя болгон жерге ыкчам тергөө тобу барып, өлүккө кароо жүргүзүүдө кыздын башына ак түстөгү целлофан пакет кийгизилип, эки колу артында байланган абалда экендиги аныкталган. Мындан тышкары, соттук медициналык кароонун жыйынтыгы боюнча МСН аттуу 22 жаштагы кыз алгач зордукталып, андан соң тумчуктурулуп өлтүрүлгөнү белгилүү болгон. Бирок, тилекке каршы, ал убакта кылмышкер дайынын таптырбай кеткен. Кыңыр иш 40 жыл болсо да билинет дегендей, бул кылмыш ишинин бети бүгүн ачылып отурат. Шектүү катары саналган Кумарбек каза болгон кызды кандайча өлтүрүп, кайсы жерге таштап кеткенинен бери тергөө иштери учурунда жеринде көрсөтүп берди. Я вышел из машины, открыл дверь. Какую дверь? Получается, я так вниз поехал, открыл левую дверь, заднюю. Правую, наверное? Правую. Правую, заднюю, да? Да, заднюю. И вытащил ее, оставил здесь. Прямо вот здесь на обочине оставили, да? Тилекке каршы, Кумарбектин колунан курман болгондордун тизмеси бул менен эле токтоп калбайт. 2011-жылдын 14-март күнү болжол менен 16:30дар чамасында Сокулук райондук ички иштер бөлүмүнө Сокулук районуна караштуу Орок айыл аймагында жайгашкан айдоо талаасында Бишкек шаарынан Күн Туу айылына бараткан жолдун оң жагында белгисиз аял кишинин сөөгү табылгандыгы жөнүндө маалымат келип түшкөн. Факт боюнча ыкчам тактоо жүргүзүлүп, Бишкек шаарынын тургуну 2011-жылдын 12-февралында үйүнөн чыгып кеткен бойдон дайынсыз издөөдө жүргөн 1989-жылы туулган А. Ж. Б экени аныкталган. Бул дагы алгач зордукталып, андан соң өлтүрүлгөнү белгилүү болгон. Эң өкүнүчтүүсү, маркумдун ошол маалда 8 айлык боюнда баласы болгон. Шуба была у нее. Шуба была меховая. И брюки, я брюки снял. В общем, я ее здесь изнасиловал на поле. Акыркы окуядан 3 жыл өтпөй, башкача айтканда, 2014-жылдын март айында Кумарбектин кезектеги курмандыгы да дал ушул Бишкек шаарынын четиндеги Жал айылына жакын жерде кордолуп, каза болгон. Ал ошол маалда өлкө боюнча сенсация болгон 19 жаштагы Камила Дүйшөбаева эле. 1995-жылы туулган Камила Дүйшөбаева 2014-жылдын 10-март күнү дайынсыз жоголуп, 16-мартта Аламүдүн районуна караштуу Арка айылынан Жал айылына кетүүчү унаа жолдун биринчи километринде жолдун жээгинен сөөгү табылган. Камила Дүйшөбаеванын тумчуктуруу аркылуу өлтүрүлгөнү маалым болгон. Камила Дүйшөбаеванын өлүмү кыргызстандыктарга желдей тарап, коомчулукта чоң талкууларды жараткан. Анткени бул ишке мурдагы баш прокурор Аида Салянованын агасы Калыбек Саляновдун тиешелүү экендиги туурасында маалыматтар чыккан. Анткени Калыбек Салянов менен Камила Дүйшөбаеванын ортосунда ысык мамиле болгондугу, Дүйшөбаева жоголгон күнү акыркы телефон чалуу Калыбек Салянов тарабынан болуп сүйлөшкөнүн милиция аныктаган. Мындан тышкары, 2014-жылдын 10-март күнү, башкача айтканда, Камила жоголгон күнү Калыбек Салянов менен Осунбек Жамансариев Бишкектеги сауналардын биринде эки кыз менен болгондугу милицияга белгилүү болот. Ошондон көп өтпөй Салянов качып кетип, фамилиясын Элтуйбасов деп өзгөртүп, ал эми саунанын видео жазууларын атайлап өчүртүп салганы күмөн саноону ого бетер күчөткөн. Көрсө, Калыбек Салянов ал күнү Камила Дүйшөбаева менен телефон аркылуу сүйлөшкөнү менен ага жолугуп, саунага алып барган эмес, башка кыздар менен эс алып, бирок видео сүрөттөр коомчулукка тарап кетип, уят болбошу үчүн гана өчүрткөнү такталган. Бирок бул фактылар тергөө амалдарына тоскоол болуп, коомчулуктун шек саноосун күчөтүп, чыныгы кылмышкерди издөө иштерине жолтоо болгон. Милиция иликтеп жатып, Камила Дүйшөбаеванын сүрөтүн саунада иштеген аялга: «Бул кыз саунада болду беле?» – деп сурайт. Ал аял: «Ооба, эки кыз болгон, бирөө ушуга окшош болчу», – деп айтат. Далил болчу видео болсо өчүрүлгөн. Салянованын аталаш агасы качып кеткен. Шек саноо Салянов менен байланыштуу болуп калат. Ошентип, милициянын иликтөөсүнө Салянов өлтүргөн деген версия эң жакын болгон. Ооба, бул окуя убагында аябай саясий талаш жараткан. Ошол кезде Аида Салянова окуяны өзүнө карата жасалган каралоо катары айткан. Бүгүн убагында жалган каралоо болгон, анын өлүмүнө тиешеси жок болуп чыкты деп айтыш мүмкүн. Бирок Аида Салянованын агасы өлүмдүн сыры ачылбай калганына түздөн түз күнөөлүү. Себеби саунадагы видеолорду өчүрүп салып, кылмышкердин изи андан ары иликтенбей калган. Эгерде саунадагы видео өчүрүлбөй, ал жакта Камила Дүйшөбаева болбогону белгилүү болгондо, анда милиция чыныгы кылмышкерди издөөнү улантмак. Ошентип, 10 жылдан кийин гана Камила Дүйшөбаеванын өлүмүнө дагы Кумарбек Абдыровдун тиешеси бар экендиги аныкталды. Девушка лежала головой сюда, я ее взял отсюда и бросил. Бросил, пойдем, место покажи, куда. Бросил примерно куда-то вот сюда. Вы, находясь на обочине, Да. бросили? Да. А она куда упала? Она вот сюда вот куда-то упала. Вот. Кыздарда өчү бардай мыкаачылык менен биринин аркасынан бирин жайлаган Кумарбек алгачкы кылмышты 2006-жылы эле жасаган экен. Ал убакта 22 жаштагы студент Кумарбек Көк Жар конушунан А. А. К аттуу кызды апасы менен кетип бара жаткан жеринен газетага оролгон темир менен башка чаап, уюлдук телефонун тартып алып качып кеткен. Кылмышкер ошол эле күнү колго түшүп, жабырлануучулардан кечирим сурап, сот аркылуу 5000 сом айып пулду төлөп, убактылуу кармоочу жайдан чыгып кеткен. Кумарбектин алгачкы кылмышынын жабырлануучусу өз көрсөтмөсүн берип, бүгүнкү кылмыштарын угуп, төбө чачы тик туруп, ошол маалда аркасынан түшүп каматпаганына өкүнөөрүн билдирген. Родственники, они пришли к нам, вот кыргызча эле там конфеты, печенье, я помню, что-то такое вот в коробках алып келишти там. И вот, пожалуйста, это вот единственный сын у матери, вот он вот так, вот, ну простите его, это в первый раз, все, вот он, вот больше такого не будет, и поэтому. И сейчас, конечно, смотря на то, что вот это все произошло, я бы так не сделала бы, я бы шла бы до конца. Жалпылап айтканда, Курманбектин арам кумарынын курбанчылыктарынын баары окшош чыгууда. Талдоо жүргүзүлүп, шектүү Абдыровдун торуна түшкөн кыздарды биз иликтеп чыкканда, ал жерде кыздар келбеттүү, жашы 18-25 жаштардагы, чачтары жайылма кыздар болду. Кылмыш жасоо учурунда дагы негизги багыт тоо тарапка, ушул Бишкек шаарынын Садырбаев көчөсү менен алып чыккан учурлар орун алган. Үрөй учурган кылмыштарды жасаган Кумарбек дагы канчалаган кызга кордук көргөзгөнү учурда такталууда. Алсак, тергөө амалдары учурунда ал дагы бир аты белгисиз кызды талаага алып чыгып, зордуктап, бирок өлтүрбөй таштап кеткенин айткан. Милиция бул боюнча текшерүү иштерин жүргүзүп, ошол маалда мындай факт расмий катталбаганын такташкан. Балким, ал кыз милицияга кайрылган эмес. Башкача айтканда, таксисттин терисин жамынган Кумарбектин колунан кордук көрүп, бирок милицияга билдирбегени канча болушу мүмкүн деген суроо ачык бойдон калууда. Үрөй учурган кылмыштарды биринин аркасынан экинчисин кылып коюп, бүгүнкү күнгө чейин кебилбей басып жүргөн Кумарбек колго түшкөн соң баардык күнөөлөрүн моюнга алды. Атүгүл бул каргашалуу иштер коомчулукка баары бир чыгаарын, телевизор аркылуу жакындары көрсө өтө жаман болоорун айтып, кылган кылмыштарын көзмө көз өз оозу менен апасы жана аялына айтып берүү үчүн аларга жолуктурууну тергөөчүлөрдөн өтүнгөн. Тергөө тобу анын өтүнүчүн орундатып, апасы жана аялы менен жолугууну уюштуруп берген. Ал бул жолугушууда жасаган кылмыштары тууралуу айтып берген. Башынан баштап эле ушу эмне эле болуп атасың деп, ушу мен постоянно эле ушу нерв болуп эле эметип жүрчү эмес белем. Ошонун баарынын себеби бар болчу. Мындан башка да үч кылмышым бар болчу, эч кимге айткан эмесмин. Тоже ушундайбы? Качан окуйгун, кайсы жылдары? Эң биринчиси Эркайым кичинекей кезимде болгон. Кылган нерсем дайыма чыкпай эле, ушинтип эле жүрдүм го, көрдүңүз го. Ооба. Мунун баары эми лучше менден угуңуз, апа, кечирип коюңуз. Ушундай болуп калды. Мен ушу убагында кармана албай туруп, баары бир жазамды алышым керек. Кудай көрүп турат да, кое бербейт экен да. Болчу ичимде жүрүп, уже башымдын ичи болбой калган да. Ошондо билдирип, ошондой жооп бербейт белең анан? Жооп берем эми, апа, эми жооп берем. Сен кандайсың ай, ошо бирөөнү эметкенден кийин кайра токтобойт белең? Эмне болдуң сага? Апа, ушундай өзүм мен тышкы кебетем эле калбаса, ичимдин баары жок болуп кеткен. Апам айтып бердиби? Эмнени? Айткан жок. Айткан жок. Мирза, менин кылмыштарым бар болчу, мен жашырып жүргөн, билесиңби? Ушу постоянно эле нерв болуп эле, баш ооруп эле, ушинтип эле өзүмдү өзүм таба албай эле, ушинтип эле кыжаалат боло берчү, билесиң да эми сен. Ооба, анан? Биле алам, Мирза, чын. Мен тазаланып чыгайын, балдарыма залакасы тие электе, ушу мен лучше өзүм менен өзүм жазамды алып, тазаланып чыгайын, Мирза. Ойлобой, өмүр бою кетип калат деп. Ыйлабачы, жаным, ыйлабачы. Антип эметпе, жүрөгүңдү эзе бербе, болобу? Күчтүү бол. Бирок мен ушу Суу ичесиң? Жок, мен өзүмдүн оозуман айткым келип атат мисалы. Эмнени? Менин үч кылмышым бар болчу, жакшы жүргөн, баары тең экспертизадан өткөн, чыккан, бүт баары тең экспертиза дайындалган, бүт баары менен, ДНК менен бүт баары тастыкталган. Мен чын ырыза, мен ошо жашырып жүрүп эле эч кимге, мен уже башымдын ичиндечи. Башым ооруйт дейчү. Оорубай калган да. Мынакей, мен азыр бүт эметтим да. Эми мен азыр түрмөдөмүн да, бирок мен өзүмдү жеңил сезип атам. Жан, кечирип койчу мени. Өзүмдүн колумду өзүм карай албай, бетимди карай албай, ушинтип эле жүрдүм да. Нерсе ишенесиң го, өзүңөр деле байкачу элеңер го, же тамактын даамын билбей, же жашоонун баркын билбей эле. Жок, ушу бизге Кан кое бербейт, Нуриза, билесиңби, кан эч качан кое бербейт. Көк машинаны айдап жүргөндө, Нуриза, билесиңби, бир жолу мен анда ошо эркең кичинекей болчу, канчада эле свитерим бар болчу, билесиңби, новогодний. Билбейм, эстей албай койдум. Анан деген вельвет шым кийчү эмес белем бир убактардачы, кара вельвет шым кийип, анан кийин топурак, чаң болуп келип, баткак болуп келбедим беле, эмне болду, машинам тыгылып калды депчи. Ошону айттым, мен эстей албай койдум. Нуриза, мунун баары теңчи. Сен мени карасаң, мен мынакей чындап аракет кылдым, дальше жашай берейин депчи. Пока тазаланып чыкмайынча, мен сен, балким, сенден же балдардан, ушулардан чыгарып салбасын депчи кудай. Нуриза, бирөөнүн өмүрү деген ончо эмес да, мени кечирип кой. Эмнеге кылдың ошону, эмнеге кылдың? Сен билесиң, мен ушинтип эле, ушундай эле кыжаалат болдум. Нуриза, сен алтынсың. Оор жумушка иштебе. Мойкага кирейин дегем, кечээ иштебей калдым. Коносуң, баары жакшы эле болот. Самое главное, духуңду түшүрбөй. Айт, адвокат жалда десең, жалдай десең. Жок, Нуриза. Кайсы моментте болду ошол? Ошо 2011, баягы ак машинаны алганбыз, билесиңби? Ооба. Анан аны айдап жүрүп, анан кийин деген алмашканбыз, билесиңби, Мерседеске. Мен токтогулда болчумун. Ооба, токтогулда болчусуң. Нуриза, кан кое бербейт экен, мен аракет кылдым. Мен кантип ушунча жылдан бери мен өзүмдү өзүм күзгүдөн караган сайын сени колуң кан, просто кабыл алгылачы, мен тазаланып чыгайын деп туруп. Чыгарат дейсиң го. Чыгабыз. Бул иш бүтөт, ушул бойдон калып калбайт. Нуриза, просто кабыл алгылачы, мени кечиргиле. Туугандардан, апаман кечирим сурайм. Нуриза, жүрөгүңдү тынчтандыр, бери карачы. Жүрөгүңдү тынчтандыр, өзүңдү өзүң карма. Үч факты боюнчачы. Сиз эме кылып азыр жүрөгүңөрдү эме кылып, ошону кабыл алгыла, апа. Мен биринчи ошо тетиги көк машина менен башталган да меникичи. Таксовать этчү эмес белем, ошондо болуп кеткен. ЖД вокзал жактан, инфекционный больница жактан клиент кыз түшүп, ошо алып барып, те өйдө жака, Байтиктин өйдө ары жагында полега таштап кеткен болчумун, апа. Андан кийинкиси болсо, муну деген силер үйгө барып, Нуриза, эс алып эметкенде эми акырын айтып берип коюңузчу. Мен подробностун айта алган жокмун. Биринчиси ошо, экинчиси кайсы? Экинчиси деген баягы Мерседести айдап жүргөндө болгон, апа, экөө дагы болуп кеткен. А буруки азыркы 14-жылкы сеники эмеспи? Кайсы? 14-жылкы жанагы Солянованын. Меники. Аны сен калыбызды каерден таап жүрөсүң? Ал деген тетиги чоңдор менен жүргөн эмес, ага кайдан түшүп калды? Таксиге деп отурган болчу. Чөнтөгүндө акчасы бар болчу экен, апа, бир пачка. Ошо акчанын айынан ушундай болуп калды. Акчасын алам деппи? Мындай кагазга оролгон акча болчу. Мен аны билген эмесмин чын эле, кандай, эмне экенинчи. Ал акчасын алып, кызды таштап кеттиң. Ал акчасын эмне кылдың? Көргөн жок элек да. Үйгө эле майда чүйдөр болот. Ошол ЖД вокзалдагы, анан ошол элеппи? Анан могу кыз үчөөбү? Жок, дагы бирөө бар да. Ал башка, ал жөнүндө телевизорго чыккан эмес. Мен мына азыр биякта отурам го, ошол экилердин баары тең ачыкка чыгып, мындай туугандар кечирбесе дагы, мен өзүмдүн өмүрүмдү алып эметишим керек. Мен, апа, жазамды алып чыгайын да. Апа, сиз сурай берчү эмес белеңиз? Ошондо эле айтсаң болбойбу? Балам, эмне эле болуп атасың деп сурай берчү эмес белеңиз? А мен колумду жуусам же колум тазаланбайт. Айылды Салматтоо менен сүйлөшүп, баасын чыгарып сатып, бир тыйынын коротпой берсин силерге. Ага бир нерсе ачып алгыла, магазин же бирдеме. Айылга барбагыла, айылдагы үй жакшы эмес. Кумарбек 2025-жылдын 27-сентябрындагы Айсулууну унаасына салып кеткени Коопсуз өлкө долбоорунун камераларына илинип калып, төбө чачты тик тургузган мурдагы кылмыштары кошо ачылууда. Тарыхта Чикатило деген ат менен таанылган маньяк сыяктуу кыргыздан чыккан Чикатило Кумарбек алты кызга кол салып, анын төртөөсүн өлтүргөн. Балким, мунун колунан каза болгондор дагы да бардыр. Тергөө уланууда.